Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу Муз ТВ каналыбыздын жылкы сүйүүчүлөрү! Бүгүн Өзгөндүн Красный Маяк айылындабыз. Тактап айтканда, туугандар, мына Замандын минип турган кара кашка атын тартып көрсөтүп бермекчибиз. Анда, достор, биз менен бирге туруңуздар, бул аттын өнөрүн сурайлы, аттын турган турушун тарталы. Кеттик анда. Заман, ассалому алейкум! Кандай, укам, жакшыбы ден соолуктар? Кара кушту минипсиң го, кара кушту, а? Кудай кааласа, кара куштун кайманатычы? Кара куш экен. Кайманаты да кара куш. Мына, достор, азыр маалыматты сурайлы. Заман, бул токтоп тур, азыр бир маалымат берип туруп, андан кийин аттын өнөрүн көрөлү, а? 5 жаш экен. Эки асы. Эки асы. 5 жаш. Аттын бою ака 1.58 чыкты, өлчөдүк. 1.58 чыкты. 1.58 чыкты. Өлчөп көрдүңөр, а? Көрдүк, э. Аттын өнөрү кандай? Кулагы менен үйүрүнө, кудай кааласа, жооп беребиз ака. Кулагы менен үйүрү бар. Эми буну Жаңы үйрөнчүктөрдү, ака, улак чыгат. үйрөтө турган ат, а? Үйүрдө жүргөн. Кара куш деген. Кара куш. Атына жараша атпы? Атына жараша экен. Атына жараша. Така улакты тутуп берет. Бирок торпок улак эмес, а, бул ат, а? Така улак ака. Теке улактарга. Өзүнүн жанына жараша. Немеси кандай, породасы? Породасы өзүнө жылкы ака. Кара байырлардан. Ден соолугуна жооп бересиң. Ооба, ден соолугуна ака. Туяктан тартма ака. Топ. Мына аттын көкүрөктөрү дагы аябай мындай кенен көкүрөктөн экен, туяктары таптаза. Таптаза. Ошондо былтыр Суроолор боюнча, Замир ака. Суроолор боюнча. Жөндүрөөк улактын атын болсо таап берчи дегендерчи. Ошондойлор көп болуп атат азыр, а? Эми азыр улак сезон жакындап калды да. Акчабыз кичине азыраак болуп атат, бизге мына кичине аттардан таап бер дегендерге атайын, ака, алдык. Аз маз коюп, үстүнө коюп чыгат ака. Аз маз эле. Аз коебуз, ака. Кичине пайдасы болсо эле бере бересиңер, а? Ушу башкалардан деле болуп атат, ака. Ооба. Муну деле аз маз коюп, өзүбүздүн клиенттерге. Туура, ошону дагы караш керек, элдерди дагы Ооба. чөнтөккө жараша аттарды алып чыгыш керек. Дегендерге мына жөндүнүн жакшысы. Жөндүнүн жакшысы. Азыр баасын айтпай туралы, Заман, бир сыйра нары бери көрчү. Ооба. Атты бастыралы, эки жака буруп көрөлү, жылоосун көрөлү дегендей. Мына, туугандар. Буну азыр эми чабайын десем, ака, туруп калып кичине. Туруп калган ат, а? Эми ушуну жакшы жүрөктөн чыгарып, ака, ошо муктаж адам, алам деген адамга. Жөндүү баада деген. Бузуп болбойн депчи, жөндүү баадачы. Туура айтасың. Эми бул атты бастырып баштадыңарбы? Ооба, басылып атат, ака. Басып атабы? Басылып атат. Эми ушуну, мисалы үчүн, адам алган болсо, канча күндөн кийин улакка чабып башташ керек? Эми почти мына, ака, чаңдары чыгып бүтүп калды, бир өзү алгандан кийин эми билинет мингендечи. Бир Өзү бир эки мингенде ат айтат. максимум 20 күн, а, примерно? Примерно 20 күн. Примерно 20 күн. Мына, туугандар, уже кар жаап баштаганда улакка чаба берсе болот экен бул атты. Бул ошондо чабылып жүргөн экен да? Эгасынан эми гарантия берип алдык. Теги каяктык экен өзү? Өзүбүздүн ушу Өзгөн тарап. Өзгөн тараптыки эле. Өзгөн тараптан. Жооштугу? Жоош, ака, өтө жоош колго. Өтө жоош. Аны кичинекей эле үкөбүз бар, ошого айтат аттычы, минип сугарып чыгып. Эмне ака? Баягындай. Эртең чыгып кетебиз бияка бастырып аттардычы. Жаман пейилдери бар бекен, жок бекен? Жок, ака. Жаман пейили жок. Бир нары дагы бир бастырып көрчү. Мына, туугандар, көрөлү, нары бери бастыралы, аттын чаткаяктарын тартайын. Силер дагы бир сыйра баа берип, ат мынандай экен, анандай экен деп жазып калтырыңыздар. Аркаңкы эки туягы ак, кашкасы узатасынан кеткен бул кара куштун баасын айтабыз, Заман. Баасы 2000 доллар бар. 170 000 сом. 70 000 доллар. Кеми болот, э? Кеми болот, азыр түшүп беребиз. Мына, туугандар, кара кушка жетип калыңыздар. Үйрөнүп, быйыл чабам деп ниет кылгандарга ушат, ака. Ушул атты тартып алыпсыңар да. Кыскасы, аттын ден соолугуна жооп деди, улагына өзүнүн деңгээлине жараша гарантия берилет экен. Андыктан алдыдагы номерге чалыңыздар, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Мына. Аяктары жакшы, кең. Бастыра бер ошондой. Ат өзү красавчик экен, турушу. Жүрөгү токтугу жакшы эле экен. Жүрөгү ток, а? Эми айтчу, жакшы мактады атты. Болду анда. Биз мактасак эми алган атты канчалык мактай бербейт дешет дагы. Туура, ошондой да айткандар болушу мүмкүн. Эгасин айтчу боюнча, эгасы бизге мактап берди. Мына, кабактарын көрүңүздөр. Анда, Заман, базарың берсин, а? Соодага береке. Бүгүнкү биздин кара куш деген кайманаттагы атты тартып көргөзүү менен жыйынтыктамакчыбыз. Анда да саламатта калыңыздар, туугандар. Көрүшкөнгө чейин.